Alemi Talastagı Kırgızstan ayrımdagı 1985 jılkı ulan kızdar 10 jıldık jologuşuğa çoğultulgan akçanı saltanattuu kechege sarptabastan, anı ayıldagı 6 balalı jalgız boyenege üy salып берүүгө жумшоону туура табышкан. Кыргызстандык жаштардын башка бүтүрүүчүлөргө үлгү болуп турган иш-аракеттери кийинки материалда. Ору айылынын тургуну Курманалиева Гүлбара 6 кыздын энеси. Жолдошу мындан 6 жыл мурда каза тапкан. 6 баланы тарбиялап чоңойтуу жалгыз бой эне үчүн оңой болгон жок. Турмуштун ысык суугуна чыдап кыздарын татыктуу тарбиялаган. Туруктуу иштеген жери жок болгондуктан тамсалууга чамасы деле келген эмес. Рахмат балдарга ушундай үлгүлүү да болот да эми. Анан ачылып чачылып кеткен кетип атат. Алар деле алар деле өткөсүп атат, бирок көрүнбөйт да. Анан эми бул деген жакшы да. Ма окшогон бейбет чараларга ушундайларды куруп берген балдарга да чоң рахмат. Жашоо үчүн эч кандай шарты жок. Мына бул 2 бөлмөлүү үйдө Курманалиева Гүлбарежа 6 баланы татыктуу тарбиялап өстүргөн. 3 кызды дагы турмушка берүүгө жетишкен. Курманалиева Гүлбарежанын үй курууга эч кандай шарты жок болгондуктан Оор айыл өкмөтүнүн 2003 жылкы бүтүрүүчүлөрү эжеге 1 жыл ичинде мына мындай там куруп беришкен. Гүлбара Курманалиева алган пенсиясы жана 2 баласынын жөлөк пулу менен гана жан сактайт. Эркек баласы 4 гана жашта болгондуктан дыйканчылык менен алектене албайт. Сокурдун тилегени эки көз дегендей жалгыз бой энеге бул үйдүн салынышы чоң белек болду. Мурун конок күтүүчү эмесмин. Анан бул балдар мага 4 комнатаны салып беришип, ногуз зал, Куда кааласа эми кудаларымды ушул жака жакшылыктардын баарын ушул 4 комната тамга буйруса күтөм.